Артипекович, биз мындай олуттуу маселени талкуулап жатканда мен айрым кесиптештерге кайрылып кетет элем. Бирөөнүн атын атабай, бирөөнүн атын атасак далил менен сүйлөшүш керек. Акыркы күндөрү биз баарыбыз талкуулап жатабыз. Журналисттик иликтөөнүн маанилүүлүгү. Мен ар дайым журналист катары профессионалдуу журналисттер тараптамын. Ошондуктан Ирина Юрьевна өз сөзүндө биздин кесиптешибизди атап туруп, мага каршы деп журналист атады. Мен азыр кызыгып көрдүм атайын. Мен да мурда журналист, изилдөөчү, иликтөөчү болуп иштегем. Ошондой журналист жазды экен деп. Бардык жерде фейк аккаунттардан ошондой сиз жөнүндө маалымат таратыптыр да. Анан сиз бир журналистти атап туруп, ошол жазды деп туруп, ушул трибунадан айтып жатасыз. Сизде трибуна бар. Бардыгына тең болуш керек. Ал журналист дагы жооп бериш керек. Андайчы сиз күнөөлөп аткан журналист. Анда дагы ушундай мүмкүнчүлүк болуш керек. Ал эми жанагы компромат KG, башка жанагы фейковый аккаунттарды биз тазаланабыз десек, анда профессионалдуу депутат болобуз десек, анда андайга жол бербешибиз керек. Атын атап туруп кесиптешибиздин, анан ошол журналистти дагы ал андай жазбаса, далил менен сүйлөйлү да. Андан айтып атасыз, баарын чукуса табылат депчи. Сиз өзүңүзгө жооп бериңиз. Мени чукуса, мисалы үчүн, менден эчтеке табылбайт. Сиз өзүңүзгө жооп бериңиз. Анан парламент таркасын деп атасыз. Анда өзүңүздөн баштаңыз, өзүңүз мандатты тапшырып кетиңиз. Бул жерде эл шайлаган депутаттар, мисалы үчүн менин шайлоочуларым бар, менин убадаларым бар, менин жумуштарым бар. Сиз баарына көз шобаңыз. Ошол кош стандарттуулуктун, ажылдагандыктын, мындай бир хамство деп коет го, ошонун дагы чеги болот. Бул жерде мындай олуттуу, биз баарыбыз фактыларды издеп иштеп аткандан кийин бир беткей айтпаңыз, далил менен сүйлөңүз да, далил менен. Бакиев менен күрөшпөйсүз дейсиз. Мен ошондо журналист элем, азаттык менен. Биздин материалдар менен ошол Бакиев менен күрөшкөнбүз. Урматтуу Ирина Юрьевна. Рахмат, кийинки сөз депутат Исмаилова Аида Жекшенбаева. Рахмат. Ирина Юрьевна, вот я тоже слушала, да, вашу речь. И хочу вам сказать, то, что вы всему народу и всем пытаетесь навязать политику королевских кривых зеркал. Почему? Я вам сейчас хочу сказать некоторые такие вещи. Вот за период моей депутатской деятельности мне неоднократно приходилось сталкиваться с некими неприкасаемыми и непотопляемыми кадрами, подругами Раисы Атамбаевой. Особенно в здравоохранении. Это тот же ректор КГМА Кудайбергенова. Эти имена назывались. Я вам говорю то, что какие имена называла система. Кудайбергенова, экс-министр здравоохранения Сагинбаева, главврач НЦО Султангазиева, которые при поддержке своей крыши в лице Раисы Атамбаевой беспредельничали и занимали столь ответственные должности в системе здравоохранения. И я не удивлюсь, что в деле Батукаева, если вдруг всплывет опять же имя Раисы Атамбаевой. Потом, вот в одном из ваших выступлений я слышала, что вы сказали такие вещи, да, что никогда не видела подлее и трусливее, чем политики мужчины. Ирина Юрьевна, вы, видимо, не видели то, что творится рядом с вами. В один из дней, 13 апреля 2018 года вечером, ко мне позвонил Фарид Ниязов и стал угрожать. Угрожать тем, чтобы я не должна внести справку, по которой мы работали 2 года, справку в комитет Джорку Кенеша. И если он сказал, если внесете эту справку в комитет, то у вашего эксперта будут большие проблемы. И эти проблемы у нее были. Поэтому, Ирина Юрьевна, вот давайте со всех сторон будем смотреть на эту проблему и не покрывать только одну сторону. Рахмат. Кийинки сөз депутат Строкова Евгения Григорьевна, да? Ну, может показаться, что это специально, но абсолютно нет. Но у меня вопрос, обращение тоже к Ирине Юрьевне. Почему, Ирина Юрьевна, вы оставляете за собой право всегда обвинять и оскорблять коллег в чем-то, но болезненно переносите, когда что-то говорится вам? Аффилированность – это по вашей части, а в комиссию вошли те, которые не боялись ответственности. И что касается по поводу Бакиева, если бы против Бакиева никто ничего не говорил, то революции бы у нас не было бы. И всегда к своим требования выше. Почему я решилась войти в комиссию? Потому что
когда мы шли за Алмаз Шашенычем, он был лидером, и за ним стояло очень много людей. И мы верили в те идеалы, о которых он все время говорил. Но, к сожалению, да, он сделал много, но, к сожалению, есть то, мимо чего пройти нельзя, и что оставить это незамеченным. Мой девиз такой всегда по жизни. Мне можно, другим можно. Всем нельзя, и мне нельзя. И нельзя быть избранным. И по поводу конючения, это по вашей части. Это вы всегда конючите и выбиваете жалость, и если не хватает аргументов, переходите на национальность, чем усугубляете, наоборот, положение русских. То, что негатив от вашего конючения идет на других. Об этом вы тоже должны подумать. С днем рождения не поздравили, потому что русская. Это, знаете, тоже нужно совесть иметь.